Премьер-министр Акылбек Жапаровго жолдоп атабыз. Биз, Каракол шаарынын ишкерлери, ККМге каршыбыз, патент боюнча калсын деген кагаз могу. Ошо шапканы жаздырып чыктык. Азыр баарыңар бирден келип кол коесуңар. Ошондуктан тартипти сактайлы, ызылдай бербейчи. Печать бастырыш керек. Ооба, басабыз. Менен болсо. Коеюнчу, кереги жокпу? Коеюнбу? Каракол шаарындагы базарлар, а жок, урматтуу Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасы Жапаров Акылбек Үсөйүновичке. Каракол шаарындагы базарлар жана кичи базарларында соода кылган соодагерлер ККМ колдонуудан баш тартып, патент системасын колдонууну суранат жана тез арада чечип берүүнү талап кылат деп төмөндөгү ишкерлер кол коюшат. Ошо патент без изменения калсын деп жазсаңар болот. Азыр эме, против дедиңер, анан патентти көбөйтүп салат. Жок, биякта патентти көбөйтүү же болбосо азайтуу жөнүндө сөз болгон жок. Только ККМ. Патент боюнча калып атат. Жазыш керек болчу. Булар деген анан 1000 сом. ККМ чечсек, все, болду.